Пашинян ЖККнын Астанадагы саммитине катышпайт. Армениянын премьер-министри Никол Пашинян 28 ноябрда Астанада өтө турган Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун саммитине катышпайт. Бул тууралуу жергиликтүү 24 News порталына Армения өкмөтүнүн төрагасынын басма сөз катчысы Назелия Багдасарян билдирди. Армениянын ЖККнын ишмердүүлүгүнө катышууну токтотуу боюнча позициясы өзгөргөн жок деген ал. Бул боюнча Тышкы иштер министри Арарат Мирзоян да ушундай чечим кабыл алганын билдирген. Эске салсак, буга чейин Пашинян ЖКК Армениянын коопсуздугуна, анын келечектеги жашоосуна жана эгемендигине коркунуч жаратат деп ырастаган. Анын айтымында уюмдун эки өлкөсү 2020-жылы Тоолуу Карабактагы аскердик операцияларда Азербайжанга жардам берген. Владимир Путин мамлекеттик сапар менен Казакстанга барды. Орусиянын президенти Владимир Путин мамлекеттик сапар менен Астанага коңгонун Кремлдин басма сөз кызматы билдирди. Орусиянын президенти Казакстанга мамлекеттик сапар менен келди деп айтылат маалыматта. Эске салсак, буга чейин Орусиянын президенти Путин Казакстанга барары айтылып, 28 ноябрда ЖККнын кезектеги сессиясы Токаевдин төрагалыгы алдында өтөрү белгилүү болгон. Владимир Путин Казакстанга ыраазычылыгын билдирди. Орусиянын президенти Владимир Путин коңшу Казакстандын жетекчилигине орус тилине кылдат мамиле кылган үчүн ыраазычылык билдирди. Мындай маалымат Кремлдин расмий сайтына жарыяланды. Албетте биз Казакстан Республикасынын жетекчилигине жеке Касым-Жомарт Кемелевичке орус тилине кылдат мамиле кылган үчүн ыраазычылык билдиребиз деп айтылат Путиндин билдирүүсүндө. Орус президентинин айтымында жакын арада Казакстанда орус тилдүү жаңы мектептер ачылат. Путин белгилегендей, Орусия өз кезегинде мындай мектептерди курууну, орус тилинде билим берүүнүн сапатын жогорулатууну колдойт. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз, биздин камкордук. Өзбекстандын калкы 37,504,338 адамды түздү. Мындай маалымат 27 ноябрга карата Өзбекстандын президентине караштуу статистика агенттигинин сайтында жарыяланды. Анда 1 октябрга карата калктын саны 37,355,356 адамды түзгөндүгү маалымдалды. Борбор Азия өлкөлөрүнүн паспортторунун рейтинг айтылды. Казакстан жакында жарыяланган Visa Quid паспорт индекс 2024 рейтингинде 106 орунду ээледи. Казак паспорту Destination Signification Score берген баа боюнча 36,66 упай топтоду. Бул система визасыз башка өлкөгө кирүү, келүүдөгү визалар, электрондук визалар, глобалдык мобилдүүлүктүн башка аспектилери сыяктуу параметрлерди эске алат. Ал эми бул рейтингде Өзбекстан 27,62 балл менен 125 орунга. Кыргызстан 23,33 упай менен 134 орунга. Тажикстан 21,76 упай менен 141 орунга. Түркмөнстан 17,55 упай менен 161 орунга чыкты. Visa Quid паспорт индекс 199 өлкөнү жана аймактарды камтып, Destination Signification Score аркылуу жогорудагы өлкөлөрдүн паспортторунун өзгөчөлүктөрүн текшерет. Бул көрсөткүч төмөнкүлөрдү эске алат: кирүү талаптары, визасыз саякат, кирүүдөгү визалар, электрондук визалар, туризм индекси, ЕДПнын деңгээли жана өлкөлөрдүн өнүгүүсү, жарандардын мобилдүүлүгүнө таасир этүүчү башка багыттар. ДСнин бирдиктүү берген баасы жарандарга берилген паспорттун глобалдык мобилдүүлүгүн тагыраагы түшүнүүгө мүмкүндүк берет. Өзгөчөлөнгөн паспорттор чет өлкөгө саякаттоого, бизнес жана билим алууга чоң мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Казакстан дүйнөлүк рейтингде 4 орунду ээлеп, дүйнөлүк коомчулукка интеграцияланууга умтулуусун көрсөтүп, Борбордук Азияда ишенимдүү лидер болуп саналат. Бул жыйынтык өлкөнүн эл аралык байланыштарды чыңдоо, жарандардын мобилдүүлүгүн жогорулатуу үчүн шарттарды түзүүдөгү ийгиликтерин көрсөтөт.